Мальчигимен айрылдым, эй, кетти өлүңдү көрүп калайын. Просто могу коштонун баласы дагы тиги күйөөсү өлсө, ыйлабай кетип баратат деп айтпасын да. Кудай, рахмат, ушу алкаштан куткарганыңа рахмат, рахмат. Күйөөм өлдү. Мен ушу алкашка айткам да: «Эй, ичпе, ичпе, ошо арак сенин түбүңө жетет», — десем, жок, күнүгө ичет беле, жыргап ичет беле, өмүр бою жашай тургансың. Өлүңдү көрөйүн, алкаштар, ой, алкаштар деп коем да, арбактар учуп жүрөт дечи эле. Ушул жерде эле айланып тегеренип жүрөсүң да, э? Кандай алкаш, аман эсен өлүп алдыңбы? Поздравляю. Рас болот, чала болот. Эй, акмак, ушу өлөрүңдү билип туруп эмне ичесиң, я? Эй, акмак, эй, мындай эл көрбөй турган банкрот кылбай туруп, башка жака өлсөң, өлүп каласың талаада эле, я, карчкыр пачкыр жеп кетет эле, билинбей калат эле. Же болбосо өзүң барып сүйрөп барып туруп көмүп салат элем дагы, «Жду тебя, ищу тебя» га барып туруп, күйөөм жоготуп алдым деп. Рас болот, чала болот, алкаш кеткер. Э, собака, эй, тиги комоктогу карыздардан кутулуп туран өлбөйсүңбү, я? Жөн өлбөйсүң го, жөн өлбөйсүң. Азыр эжелери келип атат беле, мен сени алкаш кылып, мен сени ушу түбүңө жеткен соң азыр бетиңди тытып алам деп. Акмак, же кошок кошконду билбейм, же артыңда бир эркек калсачы, бир туяк калсачы, э? Жалгыз кызың бар, анысы дагы тентип Россияда жүрөт. Эч ким жокпу? Кокуй, мен тиги эл жокто репетиция кылып алайын кошок кошконду. Сен билген жоксуң, сен өлүңдү көрүп келе ырдап атпаймынбы. Эл келсе уят болуп өлмөк эм, э? Кошоктун обону кандай эле? Алло, алло, да, ай, жакшы, ким бул? Привет, мам, мен. И, кызым. Алло, жакшы элеби, мам? Кайдагы жакшы, атаңды жоготподукпу? Ай, эмне болду, мам? О дүйнөгө кетти атаң, о дүйнөгө. Алло. Эртерээк кел. Макул, мен барам, мам. Элиңди көрөйүн, алкаштын кызы, алкаш, бул да бул жерде бухать этип жүрөт да. Ай, мам, саламатсызбы, кандайсыз, жакшысызбы, ден соолугуңуз, мам? Элиңди көрөйүн, сен белең. Кандайсыз? Кандай? Жакшысызбы, мам? Көрүп атасың да кандай экен. Кандай, өзүң качан келдиң? Жакшы, жаңы эле учуп келдим, мам. Эмне мынча арыктап алгансың? Апа, мен диетага жата алгам да. Диетаң менен кара жерге эмне мынча былчыйып семирип алгансың эле, жүнтүккан масыды болуп? Жөнүңүзчү, мам. Сен иштебей эле эмне, тамак жеп атасыңбы? Иштеп эле атам. Алда кийимиң эмне дейт, алда кебетең эмне дейт? Биякта күз келип атса, мына босоножка кийип алган кара. Өлүңдү көрүп калайын, тытылбаган жүндөй болгон, алда чачың. Ай, мам, жөнүң сен, мам. Эмне болуп атасың, мам? Түшүнбөй да ошол эле. Эй, өлүңдү көрөйүн, албасты оң кийчи, мерген тургандай болгон, өлүңдү көрүп. Жөнүңүзчү, мам. Эмне, алдагы чечип эле койчу эле. Мода, мам, мода. О, модаң менен кара жерге. Ай, тур, шыйрак буйраңды жаап, жашынакай кел, кийинип кел, азыр тиги атаңа кошок кошобуз. Кошок? Ооба. Мен же өзүм кошок кошконду билбейм, ызы чуу салыш керек мыяка элге, биздин кыргыздын салты менен. А, баса, мам, мен жанагы бир кошунабыз бар эле го, Айназик эже. Ошо мага бир номер берген. Эмне номер? Азыр фирмага кошокчу чыккан турбайбы жанагы. Эмне? Элдерди үй алып ызы чуу создавать этет экен го. Ой? Ооба. Ошондой эле фирма чыгып. Чалып көрбөйлүбү? Чалчы гана. Ой, дут. Да. Алло, саламатсыздарбы? Саламатчылык. Бул фирма кошокчубу? Да, это фирма кошокчу. А это кто? А это очень приятно. Алло. Да. Менин жанагы ким пахан өгөй атам өлдү. Ким өлдү? Атам өлдү. И, ырас болуптур. Мам, бул рас болуптур дейт. Эми сүйлөшөрчү. Эме, баасы канча, баасы? Саатына $100. Канча? $100 саатына. Э, мам, бунуңуз $100 дейт го. Өлүп кет, өчүрүп сал, эй. Мага $80 бер, мен өзүм эле айтып коем. Ой, жөнүңүзчү, мам. Между прочим, алда сиздин күйөөңүз болуп жатпайбы? Эме, бирөөдөн $100, бирөөгө $100 жалко, мага сүйлөшкөндө да билбейт. Алло, $100. Ой, $100 дейм. Кошокчу. Угуп атам. Айланайын, эми менен улусуң кичүүсүң билбейм, анан биз биякта той берген жокпуз, мен чалым өлүп атат, эми кичине мындай түшүрүп кой да. Түшүнүп атам, эжеке, менин дагы жумушум ушул. Болушу $100, андан кеми жок. Тамым жок? Кеми жок. Аа, оштансыңбы? Мен ам оштукча билем, э. Жакшына болсоң, жетим. Давай түшүң. Түшпөйм. Түшпесең чыгып ал. Жаз адрести. Ысык Көл областы, город Талас, улица Манас, дом номер 8. Менин кызым былчыйган семиз. Ой, жөнүңүзчү, мам, мага эле тийише бересиз да. Ысык Көлгө барып, Талас шаары каякта деп айланып жүрө берсиң, окмой окшоп. Тип эле 100 доллар деп кой. Дубалга да килем илинди. Ой, апамдын жоктугу билинди. Апам өлдү. Саламатсыздарбы? Апе, сенин апаң өлдү беле? Ооба. Тиги бунун ким анан? Бул мага апам болот, менин атам өлдү. Апаң өлүп калбасын. Ай, жүрүңүз, мам, мам, фирма кошокчулар келди. Элиңди карай, кишилер экен десе, эмне, бу жерде эле аңдып турдуңар беле? Биз каерде эле киши эле калат деп эле аңдып калганбыз ушинтип эле. Кош кошооңарды. Кошобуз, кошок кошом деп келген, кошок кошобуз да, кошок кошом деп, кош кошок кошпой эмне ырдамак белек. Кошуп эле беребиз керек болсо кошокторду. Ай, тыпылдабай бар. Дадаң өлдү дегендең, ай, дадаң өлдү. Короздордун ичинен, ай, дакан өлдү. Эй! Эй, нормально кошпойсуң кыргызча. А мен эмне сага англисче кошуп атамбы? Эй, бизде деген Таласта дадаңды да, дакаңды да түшүнбөйт. Түшүнбөсөңөр түшүнүп алла, дакан короз деп мындай дерзкий корозторду айтат. Эриң керип калайын, эй, биздики, эй, биздики лох короз болчу. Кош нормально. Кош. Ой, сакта деп өзүң берген жалгыз сүрөт. Ой, сакталып ошол бойдон менде жүрөт. Тиктешиң тамашалап турган өңдүн неге сен түштүң экен деп күлүмсүрөп, ой. Ой, талга чымчык конобу. Ой, таанышып алсак болобу. Ай, токтотчу, ай. Өргө чымчык конобу. Көгүшүп койсок болобу. Сайга чымчык конобу. Болбойт, болбойт. Болбойбу. Керилип кетмен, чап желең жаным, күндө сен акча тап желең жаным. Ме! Эй, мону көрдүңбү, ме? Ал акча тапчы эмес. Акча тапкандагы эмес, кетмен чапканда эмес. Эмне деп эле былжырап атасыңар, я? Ал только бухать эткен билчү, бул акча салат, ал бухать этет. Ал жеңге тийип кетмен чапкан, астында жаткан кетменди да көтөрүп койгон эмес, ал кетменди өмүр чапкан эмес. Үйөрүңдүрүп калган жана Ош жакта менин бир ооз оймоктой болгон бирөө бар деп тапкан акчасын эмне сага жөнөтчү эле, акмак. Карасаң муну деги эле кетменди керилип чапчы элең оозуңду тутуп эле оймоктой кылбай өлүңдү көрүп калайын. Саламат. Жүрөк түшүрөсүңөр да, эмне? Ким болар? Саламатсызбы? Биз Горгаздан келдик. Горгаздан? Ооба. А мен газга карызым жок, айланайын. Жок, жок, эжеке. Газ эмес, көр каздан келдик, көр казабыз. Өлгөн адамга көр казабыз. Айланайын. Мен сен заказ бердиң беле? Ай, биз онлайн, онлайн. Кандай онлайн? Ай, мен Ой, бизди заказ кылышын кереги жок. Не? Биз совместно иштейбиз булар менен. Бизге звонок барат, булар келе берет. Бар өлгөн кишини жөнөтүп коюшат, биз тез эле келип калабыз. Жана тамадачы, жаржарчы, бийчиси дегендей да. Кудай, араң эле тургансыңар. Комплект бизче. Бизде 2000 сомдон 2500 долларга чейин көрүлөр бар. Анысы кандай 2000 эмне? 2000 сомдугу мындай эми аябай эле арзан да. Мындай тикеңизден көмүп коебуз. 2,5-ычы? 2500 долларлыгы ичинде евро ремонт, ысык суу, муздак суу, 2 комната, кичине дагы бир 200 доллар кошсоңуз, Wi-Fi кошуп кирип беребиз. Жөн турчу, айланайын. Болбосо 5000 долларлыгы бар. Анын эмнеси? 5000 долларлыгы сиздин табитиңизге жараша чалдарды жаныңызга жаткырып коебуз. Ушундай бизде. Ушундай. Бар жок бар. Анан кийин эме молдо заказ кылгансызбы? Молдоңуз барбы? Молдо? Арзан молдо бар. Ой, жаназа окубайбы, жаназа? Жаназага 50 доллар. Чакырайынбы? Чакыр, чакыр, бар ушундай. Сүйлөчү эле, угулбайт. Угулбайт. А так. Алло, молдоке. Азыр мен сага GPS жөнөтүп, аш жерде нахождение турганыңызды. Келе кал, тез келе кал. 50 долларга заказ, быстро. Молдо келет, молдо. Хорошо. Азыр 15 мүнөттө келип калат. Во имя Отца и Сына и Святого Духа, ты хорошая, будешь ходим. Эй, эй, эй! Эй, мусулман өлдү, мусулман. А, жетим. Биз барып Көрдү, каза берели. Каза бергиле, каза бергиле, убакыт өткөрбөй. Астагфирулла, Аллаху акбар. Астагфирулла. Ким өлдү? Чалым, чалым. Да. Угуп атам. Да, это фирма Кошокчу, а это кто? Депутат? Саламатсызбы? Ким өлдү? Кемпириңиз өлүп тур, аркасы кайрылуу болсун. Саатына 300 долларга кошобуз. 300 доллар. Мага 100 доллар дебедиңби? Ай, биз деген сальто таштап, шпагатка отуруп, чачыбызды жулуп, мостикке турабыз. Ой, ызы чуу ушундай ызы чуу кылабыз, айылыңыздын крышасы жылып кетет. Ух эле. Эмне кылсак? Комплект, комплект. Ооба. Мен дагы айтып. Кандай? Да, байке, конечно. Агып кетесиң. Эмне болду? Конечно, байке, таап беребиз, сизге кантип таппай калат. Срок годности кандай болсун? Переходка или старшка боло береби? Конечно, бар, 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 любойун таап беребиз. Хорошо, давай, до свидания. Азыр барып калабыз бир саатта. Эй, эмне болду сага, айланайын? Жана морозильникке тыгып койгон окорочка эле. Депутат туккандан эле башкача болуп калдың го. Ай, сага жакшы шанс. Тиги депутаттын кемпири өтүп кетиптир. Анан? Анан эртең койгондон кийин эле кайра үйлөнүшүм керек дейт. О, бетти жок, акмак десең, эркектер ушундай да, э? Жылдыгын өткөзүп туруп, анан өлүп Ой, баратабы? аны эмне кыласың, эмне үйлөнө берсин да, эмнеге бирөө өлмөйүнчө бирөөдүн багы ачылбайт дейт. Ай, сага жакшы шанс. Эмне шанс? Тиги депутат сразу үйлөнөм дейт, күйөөбү өлүп калганда 2 ай болгондо кемпирлерди албайм дейт. Кечээ же бүгүн күйөөсү өлгөн кемпирлер болсо, созвонимся дейт. Окуйлубу, окуйлубу, убакыт кетти ат, эй. Мен айтпайсыңбы? Айттым. Эмне дейт? Көрөбүз дейт. Көрсүн. Айттым эле, эмне болду, жана морозильникке тыгылган окорочканын подружкасын өлүп калдым. Кыз кылыгы менен дейт. Кылыгың менен карай, сен 80ге чыксаң деле кыз боюнча жүрө бересиң. Ай. Эй, мен адашып келип калбадымбы? Ай, тиги көр касты эле казып бүтүп калган болуш керек, күйөөңүздү эмне кылалы? Бизге деген 100 доллар бериңиз. Биз эртерээк барып көмөлүк тигини. Даяр, даяр. Биз казып койдук. Ой, тургулачы, айланайын. Wi-Fi'дин кодун жазып алыңыз. Мен окуй берейинби? Кой тур, кой тур азыр. Окуй берейин. Алло! Алло! Кимге чалдат? Мен ай, келчи мына биякта ызы чуу болуп атат. Угуп атасыңбы? Ай? Бул ким? Ай, бул менин күйөөм. Могу кызыбызды сынап көрөйлү деп элем, эмне кылат экен деп койсо, өлүңдү көрүп калайын. Эй, абышка, азыр өлгөндүн мынакей шарты бардыгы эле даяр турат экен көмгөнгө. Ошон үчүн өлгөнгө шарт жок, өлбөй эле кой. Ой, эжеке. Эмне? Биз көрдү казып койдук. Казып койсоңор кайра көмүп алгыла. Акчабызды бергиле. Кайсы акча? Эмне, күйөөм өлбөсө эле бере беремин? Жөн эле кызымды Биз сынай кайдан деп. билебиз? Барып жаткыла бирөө. Эй, бирөөдүн өлүгүн тилегенче өзүңөрдүн өмүрүңөрдү тилегиле. Эгерде силер өлүп кала турган болсо, ажал жаш карага карабайт, уктуңарбы? Эгерде силер кошо кошконду билбесем да, башыңарга отуруп туруп реп окуп коем, өлүң көрөйүн, жалпак көл, бетти башың талпак көл, бетти башың жуубайсың, эркек бала туубайсың деп, уктуңарбы? Жоголлар жакайын. Апча, мен Баткенден келдим. Келсем эмне кылайын, мен күйөөм түп түрү эле, мен жөн эле. Ма, мен кечирип коюңузчу, ма, мен ата эле жокмун.